Мен тамашалап калам, Кудайга шүгүр, сиз туура айттыңыз, кыз келиндер көп келет, анан жеке жолугушуларга келгенде дагы мен жолук салынайын деп келгенде мен айтып калам, караңгы башка жолук салбагыла деп. Биринчи илим алып, башты жарык кылып алып туруп, анан кийин жолук салгыла деп. Эмнеге дегенде, караңгы башка жолук салып алсаң, баягы кечеки жаман адаттарың, кечеки сенин жаман мүнөзүң калат дагы, бирок сенин жолугуңдан адам сени мусулман аял заты деп кабыл алат дагы. Сен исламга кандайдыр бир терс жаман сөз тийгизип коюш мүмкүн. Ошондуктан билим алуу бул милдеттүү түрдө болуш керек деп эсептейм. Анан мен негизи позитивдүү адаммын абдан. Бир 15 жылдан кийин менимче азыр жолук салынган кыз келиндер абдан билимдүү болуп калса керек деп ойлойм. Катардагы ар бир кыз келин Куранды ачып окуганды билип жок дегенде эмнегедир 15 жылдан кийин абдан билимдүү коомду элестетем. Өзгөчө Кыргызстандын ичинде, анткени кыргыздар эмне көрсө мындай жакадан алып туруп өзүнө тартып үйрөнүп алып мен ушуну жасайын деген тырышчаак калыппыз. Ошондуктан мен абдан үмүт кылам ушул билимдүү бир коомду пайда кылабыз. Ооба, мен ушул жөнүндө айткым келет. Негизи ар бир элдин өзүнүн бир өзгөчөлүгү бар дегенге көп маани бербейт экенбиз. Негизи кайсыл коомдо жашасаң, ошол коом сага сөзсүз таасирин тийгизбей койбойт. Агрессивдүү коомдо жашасаң, агрессивдүү болосуң. Эркиндикти сүйгөн коомдо жашасаң, эркиндикти сүйгөн адам болосуң. Бир байкуш кулдук мүнөзү бар элде жашасаң, ошондой эл болосуң. Бул кыргыздарда эркиндик бар. Менимче ошол эркин көз караштагы кыргыздардын көп пайызын ушул ислам динин тандоого бир түрткү болот деп ойлойм, анткени исламда эркиндик бар да. Бир гана Кудайдан көз каранды болосуң, башка адамдар менен эгер Кудай айткан нерсеге анын пикири туура келсе кабыл аласың, туура келбесе бир тууганың болсо дагы кечирип кой деп коесуң. Ошондуктан ушул эркиндикти байкайм. Анан бизде мындай жөнөкөй эле бой көтөрө берүү жокко эсептеп ойлойм кыргыз айымдарында. Эркектериндечи? Эркектерин ошону көп байкоо жүргүзбөйт экен, мен айымдардын үстүнөн көбүрөөк байкоо жүргүзөм. Атайын сурап атам да, негизи эркектерге мактанып коебуз го, биздин бабаларыбыз баатыр болгон, биз улуу кыйын адамдардын урпактарыбыз депчи. Анан мен да айтып калам тамашада, эмнеге азыр ушундай болбойбуз депчи мисалы үчүн. Ошондуктан ар ким өзүнүн ордун билсе, туура сиз айткандай мындай чыныгы исламдын өзөгүн туура түшүнсө эч ким адашпайт деп ойлойм. Сиздин айтканыңыз келсин, 15 жылдан кийин баарыбыз күткөндөй иманга нурланган бир өлкөгө айланалы, эже карындаштарыбыз бактылуу болсун. Сиз жаштарга ушул китепти окугула деп кайсы китепти айтасыз же кайсы китепти окуп атасыз? Мен китеп окуганым аябай кызык. Кириш сөзүн окуп коем, кириш сөзүн окуп туруп анан бүтүрүп коем. Жок, мен 5-6 китепти бир ачып алып туруп окуйм да, анан баары таң калат. Бирок Курандан тыйм албетте. Мисалы азыр Достоевскийди окуп атам, анан акыл жөнүндө бир китепти окуп атам. Ушул сыяктуу да, Макиавеллинин Государын окуп атам. Ушинтип 5-6 китепти бир ачып алып туруп окуйм. Анан бирок Курандын тафсиринде 4 томдук жакшы бир Курандын тафсири бар. Көптөгөн 5-6 тафсирчи которгон экен, ошонун тафсиринде отурам. Анан бул китеп негизи Куран китеп ар бир мусулмандын үстөлүндө үстөлдүн китеби деп коет го, настольная книга деп. Ошондой болуш керек деп ойлойм. Анан бир фикти которттук элек, салыштырмалуу фикти. Ошону дайыма столдун үстүндө турат. Суроолор болгондо ача калып туруп, кандай экен бул мазхабта, кандай экен деп таап аласың ошол китепти. Азыр окуп аткан китептерим ушу 5-6 китеп бир да. Анан табииндер жөнүндө, табииндердин жашоосу тууралуу окуп атам. Анан негизи мен мурда сунуштаганда баардыгын сунуштай берчүмүн. Айтматовду окугула, анан Гюгоны окугула, Толстойду окугула, анткени баарын окуп алганбыз. Сиз өзүңүз билесиз, бизге баягы искусство чөйрөсүн абдан көп китеп окутчу да. Чет элдик литературанын баардыгын окуп алып туруп, анан баардыгын сунуштай берчүмүн. Бирок кийин жаш өткөн сайын акыл кирип баштайт экен, анан коркот экенсиң адамдарды башка жака жолдоп алгандыктан. Ошондуктан азыр эмнени сунуштайсыз дегенде, мен окуган китептеримдин бирөөнү да сунуштабайм. Пайгамбар салаллаху алейхи ва саллам өмүр баянын окугула дейм, анан Куранды бир устаз таап, жакшысы ошо Куранга отургула деп эле айтам колдон келгендерди. Анан калган китеп ар ким өзүнүн табитине жараша окуйт экен. Ошондуктан мен окуган китептеримди сунуштабайм, анткени ар кимдин билим деңгээли ар кандай болот экен.
балким акыйдасы бекемделе элек адамдар болсо, ар кандай дагы багыттар болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан бул жоопкерчиликтүү нерсе. Ооба, кээде баягы биринчи класстын баласына 11-чи класстын китебин берип койгондой абалдар түш болуп калат. Бирок жалпы элге айтарыбыз, китеп окуңуздар. Сиз айткандай, китеп ошондой окулат. Негизи өзү бир китепти окуп келатып, балким башка китепке өтөсүз, белгилеп коебуз. Мен бир китеп менен ооруган адамдын үйүнө барып калдым. Барсам ошо китеп окуган бөлмөсүндө сиз айткандай да 5-6 китеп ачык турат. Белгилеп койгон да. Анан ошондо карап туруп мен билесиң да, китеп чындап китеп менен ооруган экен деп. Баарыбызды китеп менен оорусун. Кудай таала ошолорго себепкер кылсын. Миллиондогон биздин эже карындаштардын иманына себепкер болуңуз. Келгениңизге чоң рахмат. Кармаган орозоңуз кабыл болсун. Анан дайыма бизде салт бар, эркин микрофон деген. Элге бир ушунду бир айтып калсам деген ойлоруңуз болсо айтсаңыз болот. Чоң рахмат. Аллахым. Аллахым эримдүү жана ырайымдуу зат. Аллахтын бардык жасаган иштеринде анын бир хикмати бар. Ошондуктан бардык жалпы элге бир кайрылуу жасагым келет. Азыр бир кыйынчылык дүйнө жүзүнө түшүп турган, башыбызга түшүп турган учур. Ошондуктан азыр биздин жасай турган ишибизге караганда жасабай турган нерселер көбүрөөк болуп жатат. Көп нерседен тыйылуубуз зарыл деп эсептейм. Аллах таала бардыгыбызга сабыр берсин. Ушул Рамазан айында Аллах таалага жакындоого бир мүмкүнчүлүктөр болуп жатат. Ошол мүмкүнчүлүктөрдү колубуздан чыгарбайлы. Балким ушул Рамазан бирөөлөргө акыркы Рамазан болуп калышы мүмкүн. Балким ушул күн бирөөлөргө акыркы күн болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан биздин жашообуз бирөөгө милдет эмес, биздин жашообуз өзүбүзгө керек. Өзүбүздүн жашообузду өзүбүз гана туралай алабыз. Кантип туралайбыз дегенде Аллах таала бардыгыбызга акыл бериптир. Ошол акыл аркылуу Аллах тааланы таанууга бардыгыбызга Аллах таалам акылмандык берсин. Амин. Алла ыраазы болсун. Сахабалар отуруп, биз эртең эмне болорун билбейбиз дейтикен пайгамбарыбыз аларды карап, силердин үмүтүңөр чоң турбайбы? Мен намаз окуп жатып, оң ийнимден сол ийниме чейинки убакытта эмне болуп кетерин билбейм дейтикен. Муну айтып аткан себебим, Кудай таала бизди сүйүүбүздү бекем кылып, келечектеги кыялдарыбызга жеткирсин. Эртең жолугабызбы, жолукпайбызбы бир Кудайдын колунда, бирок үмүтүбүз чоң, Кудай буюрса жолугалы деген ниет менен сиздер менен коштошом.